Саламатсыздарбы, кадырлуу калайык калк, жети дуандан шайланып келген ардактуу журт жакшылары, биринчи элдик курултайдын урматтуу катышуучулары. Байыркы карт тарыхтын бүктөмдөрүндө изи жаткан, Алтай менен Энесайдан Алатоого чейинки узак жолду басып өткөн, даңазасы урпактарын сыймыкка бөлөгөн ата-бабаларыбыздын түп мүдөөсү, улуттун уркун кылымдарга улаган Түркүгү бекем мамлекет куруу болгондугун эс тутумубуздан чыгарбай, биз Манас атанын бүгүнкү урпактары ушундай ыйык ураандын жана келечек муун алдындагы улуу жоопкерчилигибизди сезип туюп, бүгүнкү улуу ишти баштап олтурабыз. Мураскерликтин өлбөс өчпөс бул идеясы элибиздин тарыхын да, тагдырын да чагылдырган улуу Манас дастанынын ар бир сабында, ар бир ыргагында күйүүсүнөн жанбай жаңырып турат. Ата-бабаларыбыз эл журтту башкаруунун өзөгүн биримдик жана калыстык бекем орнотоорун тааныган. Ошол бабалар доорунан мурасталган эл журтту башкаруунун ар адилеттүү, ар салттуу жана нарктуу институту бул курултай. Бүгүнкү күнү курултай элибиздин тарыхый мурасына төп келген коомдук саясий институт катары жаңы конституциябыз аркылуу өз макамына ээ болду. Баш мыйзамдын талабын жана элдин тилегин эске алып, элдик курултай жөнүндө конституциялык мыйзамдын долбоорун жогорку кеңешке сунуштоо менен бирге биринчи элдик курултайды чакыруу боюнча жарлыкты жарыялап, тарых алдындагы өз озуйпамды аткаруу мен үчүн чоң сыймык. Тарыхка сара эсеп салсак, калкыбыздын элдик жыйын аркылуу мамлекет куруп, келечекти аныктаган учурлары көп кездешет. Маселен, биздин доорго чейинки 10-чу кылымда эле Кытай булактарында эскерилген кыргыздар, биздин доорго чейинки 3-чү кылымда хуннулар менен таймашкан мамлекетибиз, Барысбек Каган жана анын жолун жолдоочулар башында турган 840-чы жылдан тарта улуу кыргыз дөөлөтү атагына ээ болгон каганатыбыздан тартып, Берегидеги Тагай бий Мухаммед кыргыздан Ормонхан Ниязбек уулунун тушундагы мамлекеттик түзүлүштөргө чейинки тажрыйбабыз биз сөз кылып жаткан элдик курултайдын айкын күбөсү. Байыркы көчмөн элдеринин жашоо турмушунда элдик курултай мамлекеттүүлүктү, мамлекеттик башкарууну аныктоо, мамлекеттин бүтүндүгүн камсыздоо менен феноменалдык деңгээлге көтөрүлгөн. Биздин ата-бабалар ушул курултай институту аркылуу эл менен бийликти байланыштырып, элди бийликтин чыныгы ээсине айланткан. Андыктан биз анын байыркы уңгусун бузбай, ошол эле маалда заман талабына ылайыктап, калкыбызды олуттуу чечимдерди кабыл алуу иштерине кеңири катыштырууну көздөп жатабыз. Бүгүнкү биринчи элдик курултайыбыздагы элибиздин, мамлекетибиздин өсүп өнүгүүсүнүн жолдорун издеген, жалпы калк акылдашып кеңеше турган улуттук улуу жыйын десем жаңылышпаймын. Демек, элдик курултай институту кыргыз мамлекетин жана коомун чыңдоого, туруктуу өнүгүүсүн колдоого, жашоонун сапатын жакшыртууга, улуттук кызыкчылыктардын айланасында коомду бириктирүүгө көмөктөшөт деп ишенемин. Кыргызстан элин түзгөн коомчулуктун пикирлешүүсүн жүзөгө ашыруу максатын көздөгөн элдик курултай институту өтө орчундуу жана маанилүү мамлекеттик чечимдерди кабыл алууда кеңири коомчулуктун макулдашылган позициясын, чечимдерин карап, жаңы идеяларын өлкө жетекчилигине сунуштайт. Урматтуу биринчи элдик курултайдын делегаттары, конституциябызда Кыргыз Республикасынын президенти жыл сайын элдик курултай алдында өлкөдөгү жагдайдын абалы, ички жана тышкы саясаттын негизги багыттары жөнүндө жылдык кайрылуу жасайт деп белгиленген. Сиздерди 2 жылдан бери өлкө жетекчилиги тарабынан жасалып жаткан иштер тууралуу кең кесири маалыматты жогорудагы видео роликтен көрдүңүздөр. Эми аны улай олуттуу иш аракеттерибизге учкай токтолуп кетүүгө уруксат этиңиздер. Элдин турмушун жакшыртууга, мамлекетти өнүктүрүүгө багытталган ар бир кадам мамлекеттик бюджетке барып такалгандыктан биз бийликке келгенден тарта өлкө казынасынын каржысын көбөйтүүгө бар күчүбүздү, аракетибизди жумшап келебиз. Ошондуктан фискалдык саясатты күчөтүп, кирешелерди көбөйтүү мүмкүнчүлүктөрүн издедик.
жолун издедик. Жыйынтыгында 2020 жылдагы консолидацияланган бюджеттин көрсөткүчтөрү 248 миллиард сомду түзсө, 2021 жылдын жыйынтыгында ал эч бир кошумча салык киргизбестен, салыктардын төлөмдөрүн жогорулатпастан туруп, тескерисинче кээ бир салыктын түрлөрүн жойгонубузга карабастан 313 миллиард сомго жетти. Бул деген сөз мурда коррупциялык жолдор менен кимдир бирөөлөрдүн чөнтөгүнө түшүп турган каражаттарды бюджетке буруу деген сөз. Буга чейин айтып келгенибиздей, быйыл бул көрсөткүчтү 400 миллиард сомго, кийинки жылы 500 миллиард сомдон ашырууну өжөрлүк менен көздөп турабыз. Кудай буйурса, биз бул максатыбызды да жүзөгө ашырабыз. Мындай караганда аталган сандар кургак миллиардтарды көрсөткөнү менен ар бир сомдун аркасында адам тагдыры, мамлекеттин келечеги турганын түшүнүп жатасыздар. Өлкө казынасынын кирешесин арттыруунун натыйжасында 2020 жылдын октябрынан тартып бүгүнкү күнгө чейин жалпысынан 193 социалдык объектинин курулушу менен оңдоп түзөө иштери республикалык бюджеттин эсебинен бүтүрүлдү. Кайрымдуулук фонддордун, облустук өнүктүрүү фонддордун, донорлордун каржылоосунун аркасында дагы бир топ социалдык объектилер курулуп, ишке киргизилди. Миллиардтаган каражаттарды, көп жылдар бою көтөрүлбөй калган айлык маяналарды, пенсияларды, жөлөк пулдарды көтөрүүгө, мектептерди, социалдык объектилерди курууга жана аскерий коргонуу тармагына жумшап жатабыз. Ансыз болбойт эле. Мындай миллиардтарды бир сому 2 сом кайтарым бере турган ишкана заводдорду, фабрикаларды курууга, ири бизнес логистикалык борборлорду ачууга, жумушчу орундарды түзүүгө жумшасак деле болмок. Бирок дүйнөлүк экономикалык кризис тоорып, баалар кымбаттап, жашоо турмушу оорлоп турган мезгилде антсек элибизди мүмкүрөтүп алмакбыз. Нечендеген бизнес пландарыбыз даяр, буюрса ал тилектерибизге да жетишебиз. Президенттик кызматка киришкенден тартып, белгилүү бир кыйынчылыктарга карабастан, саясий өңүттөгү стратегиялык өнөктөштөрүбүз, тарапташтарыбыз жана дос өлкөлөр менен кызматташууну жолго коюуда мамлекеттик кызыкчылыктардын сакталышына жетиштик. Сырткы алака катышыбызды жакшырткандан тышкары, эл аралык иш-чараларга жигердүү катышуу аркылуу дүйнөлүк коомчулуктун, эл аралык донорлордун, каржы институттарынын көңүлүн Кыргызстанга бурууда бир топ алгылыктуу иштер жасалды. Өлкөбүздүн тышкы байланыштары жөнгө салынып, бюджетибизди арттырууга багытталган мээнетибиздин акыбети кайтып, натыйжада негизги тармактарга ийгилик жаралды. Эми алардын оручундууларына азын-оолак токтолуп өтөйүн. Биринчиден, бүгүнкү күндө жеримдин суусу дары, таштары алтын деп ар бир кыргыз жараны Кыргызстандын ажайып жаратылышы менен сыймыктанып, кен байлыктары менен мактанып келебиз. Ошол эле маалда мактанган кен байлыктарыбызды канткен күндө өлкөбүздүн кызыкчылыгы үчүн иштетебиз деген суроо ар бирибиздин оюбузда турат. Элибиздин минтип санаркап түйшөлүүсү жөндүү. Коррупциянын айынан, башка өлкөнүн экономикасын байытууга кызмат кылып келген кумтөр сыяктуу алтын кенибизди өзүбүзгө кайтарып алууга канчалаган эр азаматтар башын сайып, татаал тагдырларга кайыл болуп өмүрлөрүн арнашты эле. Кудайга шүгүр дейли, кеч болсо да ата журтубуздун билими терең, ак караны ажырата билген, дили таза, бир нече тилде эркин сүйлөгөн уул кыздарынан топтолгон команданын талыкпаган эмгегинин аркасында элибиздин ири кен байлыгын Кыргызстандын өз ээлигине кайтарып алдык. Мындан ары эң маанилүү болгон кен байлыктарыбыз Кыргызстандын өнүгүүсү үчүн, мамлекет үчүн иштейт. Ачыла элек, иштетиле элек кен байлыктарыбызды буюрса, мамлекет өзүбүз иштетебиз. Албетте, алардан түшкөн кирешелер элдин кызыкчылыгына, мамлекеттин экономикасынын көтөрүлүшүнө стратегиялык багыттарга жумшалат. Кен байлыктарыбызды иштетүүдө сөзсүз түрдө мамлекеттин үлүшү болушун шарттаган укуктук ченемдик актылар кабыл алынды. Мындан ары элдин энчисине айланган мамлекеттин менчиги болгон кен байлыктарды башкаруу толугу менен мамлекеттин катуу көзөмөлүндө болот. Ошол эле учурда өлкө экономикасын алга жылдырууга өбөлгө боло турган кен байлыктарды иштетүүдө инвесторлорго шарт түзүү, инвестиция тартуу маселесине олуттуу көңүл бурудабыз. Биз келечекте күчтүү, өнүккөн мамлекет болобуз десек,
өлкөдөгү бардык ири кен байлыктарды мамлекеттин кызыкчылыгына иштетип, ошону менен бирге эле жергиликтүү элдин суроо талаптарын да орундатуубуз зарыл. Ошондо элибиздин талабын орундаткан болобуз, ошондо нааразычылыктар жаралбайт, жаркын келечекке үмүт ишеним пайда болот. Урматтуу делегаттар, сиздердин көбүңүздөргө бул проблема тааныш, ошондуктан мындан аркы ушундай иштерди кеңешип, акылдашып, биргелешип аракет кылууга, өз ойлоруңуздарды айтууга чакырат элем. Экинчиден, суу башында туруп электр энергиясын импорттоо биз үчүн уят иш, бетке чиркөө көрүнүш. Биз Кудай берген ырыскыбызды, Кыргызстандагы электр кубатын өндүрүү мүмкүнчүлүктөрүн туура пайдаланып, элибиздин башкы байлыгына айландырууга милдеттүүбүз. Эл башы болгончо суу башы бол деген экен даанышман биздин аталарыбыз. Экономикалык кыйынчылыктарга карабастан, камбарата бир кесин куруу иштерин баштадык. Кыргыз энергетикасынын келечектеги флагманы болгон камбарата бир кесинин курулушунун башталышы өлкөнүн энергетикалык көз карандысыздыгына жасалган чоң кадам. Кудай буюрса, аны да буйурган күнү толук бүтүрүп ишке беребиз. Ошону менен бирге бир нечелеген чакан кестердин курулуштарын баштадык. Айрымдары жакынкы мезгилде ишке кирүүнүн алдында турат. Биз өлкөнү электр кризисинен толук чыгарып, сырттан электр энергиясын сатып албай, тескерисинче сыртка электр кубатын экспорттогон алдыңкы өлкөгө айланабыз деген аруу тилегибиз бар. Камбарата бир кеси биздин мамлекет үчүн өтө маанилүү стратегиялык долбоор, келечекте ушундай эле чоң-чоң стратегиялык кестерди куруу пландарыбызда бар. Ага биздин табиятыбыздан берилген мүмкүнчүлүк жооп берет. Үчүнчүдөн, биз эгемендикти алган алгачкы жылдардан бери эле сөз болуп, бирок айрым бир саясий кызыкчылыктардын каршылыгынан улам чечилбей келаткан маселени деңизге чыгуу мүмкүнчүлүгүн түзүп, мамлекетибизди туюктагы мамлекет деген аттан арылтуучу Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу келишимине жетишип, ишти ыкчам баштадык. Бүгүнкү күндө Кытайдан инженерлер, адистер келип, 200'ге жакын. Кыргыз адистери менен бирге Нарын, Жалал-Абад облустарында изилдөө иштерин жүргүзүшүүдө. Бул жол мамлекет үчүн келечекте ири кирешелердин агылып келишине жана сырттан инвестициялардын тартылышына кеңири шарт түзөт. Төртүнчүдөн, темир жол курулушуна, кестерибизди курууга, өлкөдөгү бардык курулуштарга сырттан темир сатып албай, өз темир кендерибизди пайдаланууну көздөп жатабыз. Себеби бүгүнкү күндө темир сатып алууга жылына бир нече миллион доллар жумшайт экенбиз. Тагыраак айтсам, жылда темир сатып алуу үчүн эле сыртка миллиондогон долларлар акчаларыбыз өлкөдөн чыгып кетип жатат. Ушул олчойгон каражаттарга өзүбүздө заманбап темир иштете турган завод куруп алсак, өлкөбүздөн ири каражаттардын сыртка агып кетишин токтотуп эле калбастан, темирди экспорттоо менен мамлекетибиздин казынасына олуттуу киреше киргизебиз. Элибиздин жашоо турмушун тез жакшырышына жол ачабыз да ошондо. Тарыхта кыргыз эли байыркы замандарда эле темирди мыкты иштеткен эл катаралы даңазаланган. Каныбызда бар мындай өнөрдү кайра жаратууга эмне үчүн болбосун? Бешинчиден, дүйнөлүк жаңы санарип жана нанотехнологиянын агымына жигердүү аралашууга басым жасап жатабыз. Биз өз өлкөсү үчүн эмгектене турган, дүйнөлүк рынокто таандаштык жарата алган күчтүү программистерди даярдоо боюнча жаңы улуттук программаны кабыл алуунун алдында турабыз. Жакынкы жылдары миң деген программистерди даярдап чыгарууга жетишсек, бүгүнкү күндө сыртта иштеп жүргөн мекендештерибиздин өлкөгө которгон каражаттарынан да көп киреше кирерине жол ачылат. Муну менен катар дүйнөнүн булуң бурчунда санарип жана нанотехнология жаатындагы атактуу компанияларда иштеген ер азаматтарыбыздын өз ата мекенине пайда келтирсем деген ой максаттарын ишке ашуусуна шарт түзүп, көмөк көрсөтсөк, өз өлкөсүндө иштөөгө өбөлгө болуп берсек деген дагы пландарыбыз бар. Алтынчыдан, эгемендүүлүк жылдарында билим берүү жаатында да олуттуу кемчиликтер кетирилгенин жакшы билебиз. Чындыгында өлкөбүздүн бүгүнкүсүндө келечек өнүгүшүнө да билим берүү илим тармагынын маанилүү роль ойноорунда тиешелүү көңүл бура албай келгенбиз. Соңку эл аралык иликтөөлөр боюнча Кыргызстандын орто мектептериндеги билим берүүнүн сапаты абдан төмөндөп кеткенин аныкташкан. Мунун бир канча орчундуу себептери бар. Анын башкы себеби
mugalimderdin makamı bolup körbögöndöy tömöndögön. Анткени мыкты билимдүү мугалим гана окуучуларга мыкты билим берет. Эгер биз мугалимдерге жогорку айлык маяна койбосок, анда өз ишин мыкты билген адистер мугалимдикке барышпайт. Өзүңүздөр көрүп болгондой, билим берүүнүн стандарттары кайрадан каралып чыкты. Жарлыктын негизинде мектеп директорлорун ротациялоо боюнча тиешелүү иштер жүргүзүлүп, жакшы натыйжаларын бере баштады. Каржы булактарын таап, мугалимдердин эмгек акылары эселеп көтөрүлдү. Мектептерде мугалим болуп иштөөнү каалагандар көбөйүп, мугалимдер эми жигердүү иштей башташты. Мугалимдерге болгон мамиле мындан ары дагы күчөтүлөт. Кезекте мектептердин окуу программаларын дүйнөлүк стандарттарга чыгаруу менен тиешелүү окуу куралдарын жаңыртуу, билим берүү тармагын толук компьютерлер менен камсыз кылууну колго алдык. Урматтуу делегаттар, жасалып жаткан иштер билим берүүнүн сапатын арттырууга болгон алгачкы кадамдар экенин эске алып, Курултайда Кыргызстандын келечегине кайдыгер карабастан мекенин сүйгөн, терең билимге, таалим тарбияга сугарылган, адеп акылактуу жаштарды окутуп чыгаруу темпин тездетүү маселелерин жолдорун бүгүн сиздер да талкууга алып, сунуштарыңыздарды бересиздер деп ишенем. Деги эле жаштарга болгон мамлекеттик мамилени түп тамырынан тарта кайра карап чыгууну ойлонуштуруудабыз. Жаштар биздин келечегибиз деген сөздү көп айтабыз. Бирок жаштарга туура багыт көрсөтүп, келечекке болгон көз карашын, мамлекеттик кызыкчылык, улуттук кызыкчылык дегенди айыра билүүсүн, коомдук кабыл алуусун калыптандырууда, жаштарга камкордук көрүүдө кайдыгерликке жол берип коюп жатабыз. Мындан ары маселенин ушул жагына терең маани берүү аракетин көрүүдөбүз. Сиздерден да ушул багыттагы ойлоруңуздарды ортого салууну суранат элем. Ошону менен бирге бүгүнкү замандын реалдуулук шартында илимдин Техниканын жана инновациянын өнүгүү деңгээли коомдун өнүгүүсүнүн негизги артыкчылыктарынын бири болуп саналат. Муну эске алуу менен мамлекет биринчи кезекте өлкөбүздө илим багытын өнүктүрүү үчүн жаңыча билим берүү ыкмаларын иштеп чыгуу процессин жана илимдин түздөн-түз жашообузда пайдаланууну ишке ашыра турган ынанымдуу далилденген багыттарга өзгөчө көңүл бурат. Биз өлкөдө болгон инновациялык мүмкүнчүлүктөрдү өндүрүштүн керектөөлөрүнө дал келбесе, İlim menen öndürüştün baylanışının üzülüşünü alıp gelerin unutpaşıbız kajet. Bul ötö manilüü jagdai. Buga baylanıştuu Kırgız Respublikasının jogorku kesiptik bilim berüüsünün bilim beri uyumdarının potensialın jana atağandaştıkka jöndömdüülügün jogorlatuu boyunca çaralar jönünde jarlık çıkkan. Munu menen ölkönün 5 üniversiteti kengiri uyuşturuuçuluk, karcılık, akademiyalık avtonomiyası menen kamsız kılığını karagan özgöçö makamga ээ болушту. Эми ал университеттер инновациялык жана атаандаштыкка жөндөмдүү илимий борборлорго айланат. Жетинчиден, кайсы гана кубаттуу мамлекетте албайлы, ал мамлекеттин өзөгүн түзгөн, таянган тоосу, байланар мамысы болуп күчтүү улут турганын көрөбүз. Ар тараптан жетиктүү күчтүү улуту менен мамлекет кубаттанып, ар кандай соккуларга сол көтпөй бекем турат. Биз 3000 жылдан ашык тарыхта атыбыз сакталып келе жаткан улуу элбиз. Мезгилдин катаал жүрүшүндө керек болсо бирдиктүү мамлекетибизден айрылган кыйын кезеңдер да башыбыздан өткөн. Бирок ошол 3000 жылдык карт тарыхты басып өткөн улуу кыргыз элинин ыйык туткан рухий баалуулуктары, карманган нарк насилдери, тили менен маданияты улутубузду мезгилдин бороонунан жок кылбай сактап келди. Бүгүнкү күндө улуттук нарк насил, баалуулуктар менен жаңы технология, экономикалык реформалар айкалышканда гана өлкөдө өнүгүү болоруна, күчтүү улут түптөлөрүнө азыркы Жапон, Кытай, Корея эли айдан ачык далил болуп берет. Кудайга шүгүр, биз жогоруда айткандай, ата-бабаларыбыздан бизге дагы бай мурас, каада салт, нарк насил калган. Болгону биз аларды мезгилдин талабына жараша кайра иштеп чыгып, туура пайдаланып, туура багыттай билишибиз керек. Урматтуу делегаттар, руханий баалуулуктарыбызды, нарк насилдерибизди, улуттук жүзүбүздү бүгүнкү дүйнөлөшүүнүн оор мезгилинде бузбай сактап калуунун жолдорун талкуулап, сиздер менен биргеликте кеңешсек дейт элем. Мамлекеттин туруктуу өнүгүшүнө, улуттун улут болуп сакталып калышына эне тилдин орду өзгөчө экени, сүйлөгөн сөздөр менен
жасалган баяндамаларда макала талкууларда эле айтылып, кагазда калып, иш жүзүндө ага тиешелүү деңгээлде көңүл бурулбай келе жаткандыгы да ачуу чындык. Биз бул багытта сөз кылып, ооз учу менен эле айтканыбыз менен аларды кеңири жайылтуу иштеринде чечилбеген маселелер абдан көп. Эне тилибиз өз ордун табышы үчүн мамлекеттик тил саясатын жүргүзгөн мамлекеттик тил комиссиясынын ыйгарым укуктарын кеңейтип, мамлекеттик тилди өнүктүрүү чөйрөсүндө бирдиктүү саясатты жүргүзүү максатында мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссия деп кайратуу боюнча жарлык кабыл алдык. Алдыбызда кыргыз жарандары кыргыз тилинде эркин сүйлөй алгандай, жаза алгандай, ойлоно алгандай кылып чыныгы мамлекеттик тилге айлантуу милдети турат. Бул үчүн кандайдыр бир деңгээлде ички зарылдыктын болушу шарт, ансыз тилибиз өз макамына толук ээ боло албайт. Мамлекетибизде жашаган башка этникалык улуттардан турган жарандарыбыздын мамлекеттик тилди өз каалоолору менен өздөштүрүү мүмкүнчүлүгүн түзүү маселеси да орчундуу маселе. Бүгүн сиздер менен ушул маселени дагы сөз кылууну унутпайлы. Маданият тармагы боюнча кыргыз эли байыртадан материалдык байлыкка караганда ар дайым руханий байлыкты жогору коюп, кастарлап, туу тутуп келген элбиз. Соңку жылдарда интеллектуалдык элитанын төрүн олигархтар ээлеп, руханий байлыкты туу тутуп жүрүүчүлөр улагада калганын тамбашыбыз керек. Бул кашкайган чындык. Айрыкча нарк насилди алып жүргөн маданият өкүлдөрү моралдык жактан да, материалдык жактан да чөгүп кеткени жашыруун эмес. Мына ошондон улам инсандын руханий адеп ахлактык өнүгүүсү жана дене тарбиясы жөнүндө жарлыкты кабыл алып, аны ишке ашырып аткаруунун концепциясында иштеп чыгып кабыл алып бердик. Анын ырааттуу уландысы катары улуттук нарк жөнүндө да жарлык чыкканын билесиздер. Бүгүнкү күндө мамлекет тарабынан Кыргызстанда искусствону жана маданиятты сактап, андан ары өнүктүрүүгө зор салым кошуп келе жаткан бул тармактын кызматкерлеринин эмгек маянасы 100% чейин көтөрүлүп, өзгөчө көңүл бурулууда. Манас эпосу, байыркы кыргыз рухунун туу чокусу деп Чыңгыз агабыз айткандай, маданияттын башатында турган Манас эпосун кеңири жайылтуу максатында манасчыларыбызды мамлекет камкордукка алып, алардын башын бириктирип, өнөрүн таанытта турган Манас театрын ачып берүүгө жетиштик. Ошону менен бирге эле Манас эпосунун үчүлтигин жана Чыңгыз Айтматовдун чыгармачылык мурасын иликтөө жана изилдөө үчүн шарттарды түзүү боюнча чаралар жөнүндө жарлыгын кабыл алдык. Анткени атагы дүйнөнү дүңгүрөткөн Чыңгыз Айтматовтай жана кыргыз элинин баа жеткис руханий байлыгына айланган чыгармалары менен белгилүү нечендеген жазуучуларыбыз, кино ишмерлерибиз, сүрөтчүлөрүбүз, дүйнөлүк деңгээлдеги композиторларыбыз, архитекторларыбыз бар экендиги менен сыймыктанабыз. Ушул жерден ачуу чындыкты да айта кетели. Кийинки жылдарда мамлекет тарабынан чыгармачыл чөйрөгө жеткиликтүү көңүл бурулбай калганын мойнубузга алабыз. Бул кемчилдикти жоюш үчүн астыда чукул аракеттер башталмакчы. Чыгармачыл инсандарга тиешелүү шарт түзүп, камкордук алуу мамлекеттин негизги багыттарынын бири болмокчу. Маданият бул мамлекеттин улуттун биримдиги түпкү өзөгү жана тамыры экенин аңдап түшүнүү менен элибиздин руханий ишкер жарчыларына кам көрүүнүн тиешелүү программасы иштелип чыкмакчы. Антип чыгармачыл инсандарга шарт түзүп, камкордукка алып, мыкты чыгармаларды жазууга шарт түзүп бербесек, руханий жардылыктан суурулуп чыга албайбыз. Ансыз да улуттук баалуулуктар алмашып, учурунда элибиз бекем карманып келген нарк, салт, адеп, абийир, аларды алып жүрүүчү институттар чекесинен жок болуп бара жатканына баарыбыз күбө болуп жатабыз. Аксакалдар, үй бүлө, ата эне жана башка таалим тарбияны табигый жол менен берип келген бардык нарк институттарды бүгүнкү күндө чоң коркунучта. Билгенге, түшүнгөнгө, аңдаганга бул чоң коңгуроо жана эскертүү. Сиздерди да бүгүнкү ушул улуу жыйында бул жөнүндө ушу сөз кыласыздар деп ишенемин. Урматтуу кыргызстандыктар, калайык калкыбыздын атынан келген кадырлуу мекендештер, жер жүзүн каптаган COVID-19 пандемиясы, андан кийинки саясий окуялар дүйнө өлкөлөрүнүн экономикасына, коопсуздугуна бир топ терс таасирин тийгизип, күтүүсүз өзгөрүүлөр, чукул бурулуштар болуп жатканына баарыбыз күбөбүз. Дээрлик бардык мамлекеттерге, анын ичинде Кыргызстанга да жаңы коркунучтар, жаңы көйгөйлөр жаралды.
Алардын бири коопсуздук маселеси. Мамлекетибиздин бүтүндүгүнө коркунуч жараткан соңку окуялар ар бир кыргызстандыкты санаага салып, кабатырлантып келет. Ачыгын айтсак, кагылышууларда кан төгүлүп, чек аралары менен жергиликтүү тургундардын кырчындай өмүрлөрү кыйылган бул каргашалуу окуялардын башкы себеби чек ара тилкелеринин толук чечилбей узакка созулуп келишинен болду. Бүгүнкү күндө 3 коңшу өлкө менен чек ара маселелерин тактап алдык. Ал эми коңшу Тажикстан менен чек араны чечүүгө олуттуу киришип, анын ыкчам чечилишине болгон аракетибизди жумшап жатабыз. Биз кыргыздын бир укум жери үчүн өмүрүн аябаган ер азаматтарыбыздын ердиктерин эч качан унутпайбыз. Бийликтен бийлик өтүп, чечилбеген чоң көйгөй болуп бизге жеткен чек ара маселесин кийинки муундун өкүлдөрүнө калтырбай, кандай кыйынчылыктар жаралса дагы чечип берүүнү эң башкы максатыбыз деп кириштик. Себеби бир карыш жер үчүн куралдуу кагылыштар чыгып, канчалаган күлгүндөй өмүрлөрдүн жайрашына, канчалаган ата-энелердин медер тутуп, тирек кылган уулдарынан ажырап, кан жутуп калышына мындан ары жол берилбеши керек. Эң башкысы ата-бабалардан мурас калган кутман жерибизди урпактарга толук сактап, ушул бойдон өткөрүп беришибиз башкы милдетибиз. Кемпир абат маселеси боюнча ар бир аракетибиз мамлекеттин кызыкчылыгына багытталып жатканын жергиликтүү эл дагы республикалык деңгээлдеги аттуу баштуу адамдарга, чек аранын чечилишине күмөн санаган мекендештерибизге дагы ийне жибине чейин чечмелеп түшүндүрүп бердик. Чек ара маселеси эки жол менен гана чечилет. Бири тынчтык жолу менен сүйлөшүп, тил табышып же алмашуу жолу. Экинчиси согушуп жеңип алуу. Бул дүйнө жүзүндө тээ байыртан келе жаткан кеңири тараган ыкма. Чек араны чечүүдө Кыргызстан демократиялуу, укуктук мамлекет катары ар дайым тынчтык жолу менен чечүү позициясына бекем туруп келет жана мындан ары дагы дал ушундай позицияны карманат. Ал эми бул көйгөйдүн чындап бир жаңсыл болуп чечилишине каршы болуп, кемпир абатты бетке кармап, маалыматтарды, фактыларды, чындыкты бурмалап, элдин аялуу сезимине ойноо менен жеке кызыкчылыктарын ишке ашырууну көздөп, өлкөдө туруксуз абалды жаратып, коомчулукту ары бери чайкоого ниеттенгендердин аракеттери ишке ашкан жок. Мени эл арасында чек аранын биздин пайдабызга чечилип жатканын көрө алган, көрө билген, түшүнө алган, салмактуу ой жүгүртө билген, сабаттуу, билимдүү жарандарыбыздын көп экендиги кубандырды. Чубактын кунундай чубалжытпай, дагы канча кагылыштарга себеп кылбай, чек ара маселесин биротоло чечүүнү колдоп берген эл журтубузга дагы бир жолу терең ыраазычылык билдиремин. Бүгүнкү күндө коопсуздукка байланыштуу азыркы заманбап чакырыктар коргонуу чараларыбызды күчтөндүрүүнү талап кылып жатканын жакшы билесиздер. Өлкөбүздүн коргонуу жөндөмдүүлүгүн чыңдоо максатында Коргоо министрлиги кайра түзүлүп, армиябыз күчтөнүүдө. Ага жараша биздин аскерлерибизге коргонуу мүмкүнчүлүктөрүнө көңүл буруп, ар тараптан күчтөндүрүү аракеттерибизге күбө болуп жатасыздар. Мен кызматка келгенде брондолгон аскер техникаларыбыз жок болсо, бүгүн дал ушул коопсуздук маселесине республикалык бюджеттен болуп көрбөгөндөй каражат бөлүнүп, Тигр маркасындагы атайын бронетехникалар, оор жүк ташуучу аскердик унаалар, Байрактар TB2, Акынжы, Ак сүңгүр сок куруучу учкучсуз учуучу аппараттары, курал жарактын жана аскердик техникалардын заманбап түрлөрүн сатып алдык. Өлкөбүздүн аймактык бүтүндүгүн сактоо, чек ара коопсуздугун камсыз кылуу, чек ара тилкелерин тактоо маселелеринде сиздердин бийликке болгон ишенимиңиздер бекем болушу керек. Мындан сырткары ар бир уул кыздарыбыздын мекенди сүйүү, аны коргоо деген ыйык милдети ар дайым жүрөгүндө сакталып, жүрүү аң сезимин бала кезинен калыптандыруу багытында иштерди жолго коюу пландарыбыз бар. Кудай буюрса бул ишти жакында баштайбыз. Коргонуу, коопсуздук, аскердик милдет өтөө маселелерин жаңы сапаттык деңгээлге көтөрүү, учурдун талабын эске алуу менен аскердик саясатты өркүндөтүү иштерин колго алышыбыз зарыл.
Mekenge hak dilden kızmat kılığı ar bir jaranıız üçün joğorku sıymıkka aylangıday boluşu gerek. Bugünkü dünyada olup çatkan avaldı körüp durasızlar, kırdağal, oor, oşonduktan bul ötö manilü işterdin biri, en negizgi işterdin biri. Uçurda dünya yüzünde ekologiyalık koopsuzlukka katuu basım jasap, ekologiya jaatındagı köygöylörgö koŋguroo tuş taraptan kagılıp келет. Дүйнө жүзүнүн бир бөлүгү болгон Кыргызстанда дагы олуттуу көйгөйлөрдүн бири экологиялык коопсуздук. Жети дуван жергебизден кайсы гана жерин албайлы ажайып кооз жаратылышка ээ экенин биз эле эмес, өлкөбүзгө келген туристтер дагы тастыктап келишүүдө. Кыргызстан эли эзелтеден эле табият менен камыр жумур жашап, ар бир ташынан тарта токой черине чейин аяр мамиле жасап келгенге өзгөчө калкпыз. Мындай улуттук өзгөчөлүк бизди атадан балага Муундан муунга салт, нарк, мурас катары калган таберик. Бүгүнкү жандуу жаратылышыбыздагы бизге ата-бабалардан калган кунсуз мурас таберик экенин эгерим унутпашыбыз керек. Ата мурастарына ээ болуп, тартуу кылган таберигине аяр мамиле кылуу максатында Кыргызстан Бириккен Улуттар Уюмуна бир топ сунуштар менен чыгып, 2022 жылды тоолорду коргоо жылы деп жарыялап, анын алкагында жашыл мурас өңдүү жаратылышты коргоо жаатында бир топ иш аракеттер жасалды. Эгер тактап айтсак, дүйнөдөгү прогрессивдүү адамзат кайрадан табиятка болгон мамилесин кескин өзгөртүү аракетин көрүүдө. Бүгүн дүйнөдө эң кымбат азык-түлүк бул эч бир химиялык жер семирткич кошулбай өстүрүлгөн табигый таза жол менен алынган органикалык азык-түлүк. Эң кымбат туристтик багыттар Али адам колу тийбеген табигый жаратылышын сактап калган аймактар. Кыргызстан бул жагынан сыймыктануу менен кеңир иштерди алып барууга мүмкүнчүлүктөрү бар өлкөбүз. Ошондой эле дүйнөдө жыл өткөн сайын суу маселеси проблемага айланууда. Кыргызстан Борбор Азиядагы суу ресурстарын сактоочу мөңгүлөрдүн өлкөсү. Мөңгүлөрдүн азайышы бүгүнкү күндө дүйнөлүк адамзатты тынчсыздандырууда. Мөңгүлөрдү сактоо жана коргоо багытында Бириккен Улуттар Уюмунун кийлигишүүсү аркылуу Дүйнөлүк фонддордун катышуусунда көп жылдык программаларды түзүү аракетин көрүүдөбүз. Жакын каралыкта илимий жактан терең изилденген экологиялык кеңири программаны иштеп чыгуунун үстүндө иш жүрүүдө. Административдик аймактык реформаны жүргүзүү убактысы дагы келип калды. Булардын бардыгы өнүккөн коомду куруудагы негизги максаттарыбыз жана жакынкы убактарда аткара турган башкы милдеттерибиздин бири болот деп ишенемин. Бүгүнкү күндө учурдун талаптарына жооп берген Башкаруунун жаңы системасын киргизүү менен административдик аймактык түзүлүштүн жаңы модели зарыл болуп турат. Ошондуктан Кыргыз Республикасынын административдик аймактык түзүлүшүн өркүндөтүү жана региондорду өнүктүрүү боюнча андан аркы чаралар жөнүндө деген жарлыкты кабыл алдык. Учурда административдик аймактык реформа жүргүзүүгө даярдыктар башталып, алгач эксперимент пилоттук аймак катары Ысык Көл облусунун Түб районун тандап алдык. Бул реформанын алкагында Түб районундагы 13 айыл аймагынын базасында ирилешкен 5 эле айыл аймагы түзүлмөкчү. Түб районунда жүргүзүлгөн реформанын жыйынтыгы ар тараптан изилденип чыккандан кийин натыйжасы эске алынып, келечекте толук кандуу административдик аймактык реформа бүткүл республика боюнча ишке ашырылат. Сөзүмдүн башында белгилеген тышкы саясаттагы ишмердикте артыкчылыктуу маселе чет өлкөлөрдө жүргөн мекендештерибиздин укуктары менен кызыкчылыктарын коргоо болуп саналат. Мына ошондуктан чет өлкөлөрдөгү дипломатиялык, консулдук өкүлчүлүктөрдү кеңейтүү максатында бир катар чет өлкөлөргө элчиликтер, бир катар шаарларга консулдуктарды ачууга жетиштик. Чет жерде жүргөн мекендештерибиздин виза, транзиттик өтүү, өлкө аймагына кирип чыгуу көчүү маселелерин жөндөй турган мекен карт системасы боюнча иштер жүргүзүлүп жатат. Урматтуу улуу жыйындын курултайдын катышуучулары, биз кылымдар бою эңсеп келген эгемендүүлүгүбүзгө жеткенибизге быйыл 31 жылдын жүзү болуп отурат. Бул чейрек кылымдан ашуу мезгил аралыгында ийгиликтерибиз менен катар бир топ кемчиликтерибиз дагы бар. Андай кетирген кемчилигибизди да моюнга алуубуз керек. Бүгүнкү күндө бизди түйшөлткөн Ата мекенибиздин өнүгүүсүнө кедергисин тийгизип, тоскоол болгон орчундуу маселелер кайсылар экенине токтоло кетейин. Мына ошолордун олуттуусуна токтолуп, сиздер менен чогуу кеп кылалы, талкуулайлы, ой бөлүшөлү. Өлкөнү ичинен кемирип жеп, Кыргызстандын өнүгүүсүнө, алга жылуусуна кедергисин тийгизип, бардык тармактарга тамырын кеңири жайып кирип алган коррупция көйгөйү дагы деле бар.
Korrupsiya tamırın, korrupsiyanın tamırı uşunçalık kengeyip jayılgan eken, biz ölkö başına gelgen gündön tartıp, başkı milleti biz katarı karap, ağa karşı çeçkindüü güreş jürgüzgönübüzgö karabay, koomçuluktagı bul illetten ali tazalanuuga jetişe albay kelatkanıbызды açık aytalı. Эки баштуу ажыдарга айланган бул коррупциянын бир башын кессек, кайра экинчи башы өсүп, дале токтобой келатат. Бирок кол кушуруп, шалдайып отуруп калган жерибиз жок. Коррупция менен айыгышкан күрөш уланып жатат. Биз 7 миллион калк болуп Биз 7 миллион калк болуп учугубуз уланып, канат бутагыбыз жайылды дегенибиз менен Кыргызстан алакандай эл. Уйтугундай кошуналарга караганда бизде бири-бирин жакшы тааныйт. Ким эмне менен демалып, кантип айып жатканын кыраак элибиз жакшы билет. Ошентип, ар кандай коррупциялык көрүнүштөрдү, схемаларды түзүп алып, мамлекеттин элдин кызыкчылыгындагы каражаттарды сол чөнтөккө сологондордун жолун тороп, бийлик мыйзам укугун салып келебиз. Мыйзам чегинде чара көрүү менен мамлекетке келтирген зыяндын ордун толтуруу иштери уланууда. Сиздер менен биргеликте курултайдын күчүн Коррупцияга каршы күрөшкө туура багыттай алсак, натыйжасы сөзсүз болот деп ишенем. Элдик курултайда талкуулана турган башкы маселелердин бири дагы ушул коррупциянын кесепети жана аны алдын алуу иштерине басым жасоого жапатырмак киришсек дегим келет. Эгер элибиз коррупционерлерди тууганым эле, жердешим эле, же айылдашым эле деп коргой берсе, анда биз Бул илдеттен эч качан кутула албайбыз. Элибиз коррупционерлерди, мамлекеттик, демек элдик мүлккө суук колун салгандарды жалпы жектесек, аларга болушпасак, коррупционерсиңби? Мыйзам алдында жазаңды тарт десек, ошондо гана биз биргеликте коррупцияны жеңе алабыз. Урматтуу элдик курултайдын делегаттары, Жогоруда мен бүгүнкү күндө бардык кыргызстандыктарды санаага салган саналуу маселелерге гана сар эсеп салып өттүм. Сөзүмдүн башында белгилеп өткөнүмдөй, байыртадан эле элибиз омоктуу ой калчап, олуттуу маселе талдап, келечекке кеңири жол ачкан элдик курултайларда, улуу жыйындарда биз ким элек, ким болдук, бүгүн кандай иш жасоодобуз, келечек муун үчүн кандай келечек түптөдүк деген суроолорго жооп издеп, тагдыр чечер чечимдерди кабыл алышыбыз керек. Кеңешип кескен бармагы оорубайт дегендей, балким сиздер да өлкөбүздүн өнүгүү жолун ташыркатып, кедергисин тийгизип жаткан маселелерди ачыктап, алардан арылуу тууралуу кеп-кеңеш, сунуш, пикирлериңиздерди берерсиздер. Элибизде ооруну жашырсаң өлүм ашкер кылат деген улуу сөз бар. Кыргызстандын өнүгүүсүн, элибиздин бакыт турмушун камсыз кылуу деген асыл максатыбыз үчүн бири-бирибизге кол кабыш кылып, баарыңыздарды бүгүн ушул жерде болгон көйгөйдү ортого ачык айтып, аны чечүүнүн жолдорун сунуштауга чакырам. Бул жыйынга катышкан ар бирибиздин башкы милдетибиз дагы ушул болуш керек деп ойлойм. Бүгүнкү өтүп жаткан элдик курултай нагыз элдик жыйын экенине бир катар олуттуу себептер бар. Биринчиден, элдик курултай институту баш мыйзамга киргизилгени маалым. Экинчиден, элдик курултайдын мүчөлөрү жалаң гана эл ичинен шайланып келиштиңер. Элдик курултайда бир дагы мамлекеттик кызматкер жок. Бийлик органдарынын өкүлдөрүнө элдик курултайга делегат болуш келишине биз жол берген жокпуз, тыюу салдык. Элдик жыйынга делегаттарды шайлоону эл өзү чечти. Кантип шайландыңыздар, кандай шайлоо жүрдү, өзүңүздөр күбөсүздөр. Ошондуктан буга чейин айрымдар тарабынан айтылып келаткандай, дежурлар чогулган курултай болдубу же чыныгы эл шайлап берген эл өкүлдөрү катышкан курултай болдубу, ага өзүңүздөр жооп беришиңиздер керек. Мен болсо Бул жыйында чыныгы элдик курултай деп атоого толук укугубуз бар деп ойлойм. Урматтуу элдик курултайдын делегаттары, дагы бир маселени алдын ала белгилеп айтып кетүүгө уруксат этиңиздер. Жер-жерлерден келген делегаттардын көкүрөгүндө өз аймагындагы көйгөйлөрдү айтып, аларды мүмкүн болушунча чечип калуу ниет максаттары турганы белгилүү. Айрым маселелер 40-50 жылдан бери чечилбей келе жатат. Мамлекетибиздин экономикалык мүмкүнчүлүгү жакшырган сайын аларды чечүү боюнча тиешелүү иштерди күчөтөбүз. Кудай буюрса, ал иштерди да жакынкы мезгилдерде жөнгө салууга болгон аракетибизди жумшап жатабыз. Айтайын дегеним, бүгүнкү улуттук жыйында мамлекеттик маанидеги маселелер көтөрүлүп, аларды чечүүнүн жолдору талкууланарына ишенимим чоң болууда.
Buğa ar biriñizder omoktuu oylor menen, dımaktuu maksat sunuştarıñızdar menen bölüşüp salım koşosuzlar degen ümitim bar. Ata aytıp turgan eldik kurultaydın uluttuk uluu jıyındın kadır barkın ar biriñizder süylögön sözüñizdör bergen sunuştarıñızdar menen jogoru kötörüügö çakırıp keterelim. Eğer de biz mamleketibizdin, elibizdin kızıkçılığın, jeke kızıkçılıktan, tuğan tuğuşkandıktan bölünüp tireşüüdön jogoru koysok, mamleketibiz üçün, elibiz üçün bir jakadan baş, bir jeñden kol çıgarууга жетишсек, anda bayırkı kırgız ata babalarıbızdan kalgan uluu saltıbızga kaytıp, uluttuk deŋgeelde oylon algan kalk bola alabız. Bayırkı uluu kırgız sivilizasyasının özögünö dem berip, kayradan jandandırıp, kiyinki muunga tatıktuu murastardı kaltırabız. Ошондуктан bugün sizler менен биргеликте ата бабаларыбыздын баштаган ишин, баскан жолун эскерип, аларды улантууну колго алабыз деген ишеним, терең ишенимдемин. Ар бирибиз айткан сөзүбүз менен кылган ишибиздин айкалышсын деп тилек кылалы. Мындан ары элдик курултайыбыз элге кызмат кылган нагыз элдик жыйын кайлансын. Мамлекетибиздин түркүгү түбөлүккө бекем болуп баштаган ишибиздин ийгилиги артсын. Эми урматтуу курултайдын катышуучулары, азыр сиздерге сөз берилет. Биз болсо угуп отурабыз. Орчундуу маселелерге курултайдын аягында сөзсүз жооп беребиз эртең кечте. Ар бириңиздер республикабыздын булуң бурчунан, айыл аймактарынан келдиңиздер. Сиздердин да сунуштарыңыздарды угалы. Албетте, ачуу сөздөр айтылат. Ошол ачуу сөздөрдү дагы угалы деп сиздерди бүгүн ушул жерге чогултуп отурабыз. Анткени айылдардын инфраструктурасын мындай коёлу, жогорку бийлик өкүлдөрү 40-50 жылдан бери бир да жолу бут басып барбаган, унутта калган айылдарыбыз бар. Алардын айрымдары бийликке жетип турган болсо, айрымдары жетпей калган учурлар көп эле болуп келген. Бүгүн бул жерде бардык бийлик бутактарынын өкүлдөрү катышып отурушат. Жогорку кеңештин депутаттары дагы бар толугу менен 2 күн бою эч кимибиз эч жака кетпейбиз. Аягына чейин угуп отурабыз. Стенограмма дагы жазылат. Кийин министрлер кабинети жана мүчөлөрү ошол стенограмма менен иштешет. Сиздердин көйгөйлөрдү түздөн түз угуп, аларды орундатуу үчүн кийинки жылдардын бюджетине киргизебиз. Бүгүнкү курултайдын дагы максаты ушул. Көңүл бурганыңыздарга рахмат.